кадрландыбыз. Кыргызстандын экс-премьер министри Сапар Исаковду баарыңыздар эле таанысыздар. Эми эле сетиңиздер, ошол Сапар Исаков мындан бир топ жыл мурун мектепте окуп жүргөн учуру. Эй, мунуну ким сындыр да? Ким сындыр деген камесага? Ким? Эми мындай да, мен укпадым да, бул отоплениянчы. Бүт барыңар эле мен айттап жатасыңар да. Жок, сен барсың, ушул жерде сен жүргөн экен, сен муз отпайсың. Мындай да, сиз мындай колуңузду алып жүрөңүз. Качып кетпейм да. Ким оңдоп берет эми? Бүгүн ким оңдоп? Мен оңдотуп берем менчи. Мен мындай да, мен атам бай да, оңдотуп бересиң.